Ассалому алейкум, урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта Бишкек шаарынан сатыла турган үй боюнча маалымат берем. Сиздерге так даректи түшүндүрүп кетейин. Мен турган жер Аламүдүн району, Беш Күнгөй айылы. Могу сиздер көрүп турган трасса бул Сары Багыш көчөсү. Бул тарапка 400 метрдей барсаңыздар, военный госпиталь, андан ары Көк Жар айылы, тетиги жерде Улан дүкөнү. Ал эми бул трасса менен сиздер бул тарапка түз эле барсаңыздар, Кой Таш айылын көздөй барасыздар. Мына ушул Беш Күнгөй айылынан сатылып жаткан Сары Багыш көчөсүнүн 89-номердеги үйү сатыкка коюлду. Мен үйгө кирип баратам. Сиздерди кызыктырган суроолорго жооп алып берем. Үйдүн ээси менин жанымда. Ассалому алейкум. Салам алейкум. Кандайсыз, ака, жакшыбы? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Үйдү сатыкка койдуңуз? Ооба. Мынакей, мына ушул үй сатыкка коюлду. Үйдүн жалпы участок канча сотук, ака? 7 сотук. Жалпы 7 сотук, э? 7 сотукка ушунча көп батырыпсыз, а? Үй, баня, бүт бар, а? Бар, склад, очоккана. Бул жерде биринчи ушул дарбазадан киргенде бул жерде очокканаңыз бар, э? Очоккана бул жерде. Склад бар. Мынакей, бул жагы очоккана, караңыздар. Тетиги жерде эки очок бар, тай казан. Андан кийин склад кылып колдонсоңуздар да болот экен. Бул жерге сонун тапчан коюпсуз, ака, э? Тапчан бул жерде. Мынакей, жаз кеп калды, жай кеп калды. Ушул жерде отуруп тамактанганга, эс алганга, балдар менен отурганга аябай сонун жакшы тапчан коюптур. Биз анда сиздерге участокту толук көрсөтөйлү. Мынакей, бул жакта бак дарактар бар экен, ака? Бак дарактар бар. Жалпы канча көчөт бар? Так, жалпы 18 көчөт. Жалпы 18 көчөтүңүз бар. Мен көрүп турам, кокон гилас көрүп турам, өрүк көрүп турам, алма көрүп турам. Слива да барбы? Слива да бар, кара өрүк. Слива бар, кара өрүк бар, алма бар. Түшүмгө кирген да бүт баары. Кирген, түшүм берип атат. Мына караңыздар. Слива, алма, кара өрүк, кокон гилас. Ушундай көчөттөр дагы бар экен. Бул эмне, ака, бул банябы? Бул мончо, баня. А мына. Бул жерге сонун кылып баня салыптыр. Мынакей. Жакшы. Границасы мына ушул өрүктөн кийин окшойт, ака, э? Өрүктөн кийин могу жаңы акпактан бүтөт. А мына ушу жаңы акпактан границасы бүтөт. Бул жагы кандай? Бул жагы могу сеткага чейин, э? Бул алма бакка чейин бул жерде мына. Алма бакка чейин, э? Сетка менен тосулган. Мынау сыртка ажаткана. Сыртка ажаткана. Жакшы. Мына көрдүңүздөр. Бак дарактар, сонун көчөттөр бар, сыртында баня бар, сыртка ажаткана. Үйгө киреличи, ака, үйдү көрөлүчү. Бул үйдүн сыртын эмне кылгансыз? Кандай ремонт? Так, үй бышкан кирпичтен салынган, 2011-жылы бүткөн. 2011-жылы бүткөн, бышкан кирпичтен салынган. Крышасы болсо андолин менен жабылган. А, крышасын андолин менен жаптыңызбы? Андолин менен жабылган. Кириңиздер. Мынакей, биз үйгө кирип көрөйлү. Бисмиллахиррахманиррахим. Бул жерге сонун кафель кылыпсыз, ака? Бул жерде кафелденген. Мынакей. Коридор, караңыздар. Коридор узун туурасы канча чыгып калат? 6,5га 4. 6,5га 4 чыгып калат, ака, э? Мынакей, бул жакта бир комната. Бул жакта дагы комнаталар, э? Биз биринчи сиздерге оң тараптагы комнаталарын көрсөтөлү. Мына, караңыздар. Бул тарапта эки комната, тушта болсо зал экен. Бул жагы санузел. Мынакей. Залды ремонтун жакшы кылып жасапсыз, ака? Жакшы. Өтө жакшы мына. Жакшы. Жалпы узун туурасы 6га 4,5. 6га 4,5 чыгып калат. Паровой отопление бар экен, а? Бар, паровой отопление трехфазка бар, үч фаза. А, үч фаза, трехфазка. Паровой отопление баарын кылгансыз. Кышында жылуу. Жакса да болот, отун менен. Отун менен жакса да болот, а? Болот. Стенанын бииктиги 2,60. А, стена бииктиги 2,60. Жакшы. Бул жагы кандай комната экен? Да, бул жер холл. Холл. Мына телевизор, бүт баарына коюптур. Сонун, жакшы, ремонту аябай жакшы. 5ке 5. 5ке 5 узун туурасы. 5 метрге 5. 5 метрге 5. Бул жагы балдардын комнатасы беле? Бул жер спальный комната. Спальный комната. Мына спальный комната. 4ке 5. Эки айнек коюпсуз да, жарык болот экен, ака. Бүт пластик терезе, турецкий. Турецкий пластик терезе менен койгонсуз, өтө жарык болот экен, жакшы. 4ке 5. 4ке 5. Мына караңыздар, сонун кылып ремонт кылган. Ушундай кылып эки айнек койсо, өтө жарык, жакшы болуп калат экен. Бул жерде санузел, ака. Бул жерде санузел. Мынакей санузел, кафель менен бүткөн, бүт баары бар, Аристон. Кафелденген. Кафель менен бүткөн, аябай сонун. Душевой. Душевой, ички ажаткана, бүт баарыны Жуунганга тиги раковина. Орнотуптур, көрдүңүздөр, мына. Кире бериште коридор 2ге 2. Могул коридоруңуз 2ге 2. 2ге 2. Бүт комнатага отопление ни киргизипсиз, э? Бүт освещение лер коюлган, баарында сапаттуу турецкий кабелдер жүргүзүлгөн. Мына могул сиздер көрүп турган киргендеги коридор 2ге 2 экен, жакшы. Могул туш тарапта кладовка окшойт, ака. Кладовка. Кладовка. Бул тарабы кандай, кухнябы? Кухня бул. Мына. Ашкана. Ашкана, караңыздар. Бул эки комната го, ака, бул тарабы? Эки комната. Эки комната, ашкана. Жалпы канча чыгып калат узун туурасы? Жалпы 6,5га 4,5 болуп калат. Жалпы 6,5га 4,5. Могул жагын караңыздар, кең экен. Бул жакта дагы отурганга болот. Сонун, ремонту дагы келтирип, жакшы жасап коюптур. Ал эми бул жерден сыртка дагы бир ход бар экен, ака. Э? Эки тараптан кирсе болот. Эки тараптан кирсе болот. Мына мындай чыгасыздар, бул жакта сыртка чыгып кетсе болот экен. Ака, айтыңызчы, үйдүн жалпы аянты канча квадрат метр? Жалпы аянты 120 квадрат метр. Жалпы 120 квадрат метр. Жакшы. Мечит, мектепке жакынбы үйүңүз? Мектепке 150 метр болот. Жанында бала бакча бар, детсад. Андан өткөндө эле бир 350-400 метрдин аралыгында ушу центральный трассада мечит жайгашкан. Мечит, мектеп, бүт баары жанагы светофордун жанында жайгашкан, э? Орус мектеп, кыргыз мектеп, бүт баары бар. Маршруткалар 15-20 мүнөт сайын жүрүп турат. Ар бир 15-20 мүнөт сайын маршруттук каттамдар жүрүп турат. Жакшы. Көрдүңүздөр, үй сонун, өтө сонун ремонт кылган, жакшы кылган. Эми, аке, биздин көрүүчүлөрдү кызыктырган эң жакшы суроо бул баасы. Канча? Баасын эми 77 миң доллар деп атабыз, анан кеми болот. Сүйлөшөбүз. 77 миң доллар кеми болот. Вариант жолдор кандай, ака? Шаардан квартира болсо, алмашуу жолдор барбы? Автоунаа, мисалы үчүн. Сүйлөшөбүз эми вариантта. Сүйлөшөбүз, э? Могул жерде кран бар экен, чыгат да суу, э? Суу чыгат бул жерде. Постоянно. Постоянно суу чыгат. Үйдүн ичинде да суу тартылган, бүт баарында суу чыгып турат. Мына баардык шарты бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Баасын 77 миң доллар дейт. Бир аз түшүп берем дейт. Наличка акча болсо, вариант жолдор болсо дагы карап көрөбүз дейт. Урматтуу Тескабардын көрүүчүлөрү, экранда телефон аркылуу байланышыңыздар. Сиздерге ушул үй насип кылсын. Баасы дагы ыңгайлуу, аябай жакшы жерде, абасы таза, эң сонун жерде жайгашты. Көрүшкөнчө.